Саламатсыздарбы, «Турар» ТВнын көрүүчүлөрү! Бизде жакшы акциялар болуп атат, ошол тууралуу кичине маалымат айтып кетели дегенбиз. Компаньон банкында акча которуулар тууралуу жакшы акция болуп атат. Бул акциянын аты «Акча которуп, белектерди утуңуз». iPhone 16 Pro ойнотулуп атат, 54 муздаткыч ойнотулуп атат. Жалпы жеңүүчү бул 72 жеңүүчү болот. Акциянын мөөнөтү 1-июньдан 31-августка чейин. Буга кимдер катыша алат? Буга биздин компаньондун акча которуу системалары бар, мисалы, алар «Золотая корона», «Реа», «Вестерн Юнион», «Сенди» деген жакшы системалар бар. Ошол системалар менен сиздер акча алып же болбосо акча которсоңуздар, ушул акцияга ээлейсиздер. Так, андан башка бизде жакшы депозиттин проценттери көтөрүлдү, 14, 14,5га чейин. Эгерде жакшы крупный сумма салам десеңиздер, анда индивидуально проценттерин карап бере алабыз. Жана акча которгон кардарларыбызга дагы «Келечек» деген счетубуз бар, аякта 4% годовых бар. «Счет два» деген счетубуз бар, аякта рубль менен же болбосо доллар менен салсаңыздар болот, то есть акчаны которуп көбөйтсөңүздөр болот. Ушундай жакшы акцияларыбыз бар, болуп атат азыр. Компаньонго келиңиздер, акча алыңыздар, которуңуздар. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Бул акция менен белектерди утуп алыңыздар. Биз Манас районунда жайгашканбыз. Негизи бул оюн Кыргызстан боюнча ойнотулуп атат. Баарыңыздар катышыңыздар, баарыңыздар эле перевод алып атасыздар. Баарыңыздарды компаньон банкына чакырабыз.